friend and family, but I could find my family and friend here. And also, I realized Kyrgyzstan is really good and there are so many good people. Розанын айтуусу боюнча, ошол бул жакта негизи көп досторум жок, бирок мен ошол досторду именно ушул «Биз жолуктук» эфирге келип таптым жана ошондой эле мен бул жактан өзүмдүн келечегимди мени таптым деп атат. Жана ошондой эле негизи эле ошол эфирге чоң рахмат. Анан бул кыргыз эли, негизи эле Кыргызстан аябай жакты, мен кыргыз элин, Кыргызстанды аябай жакшы көрүп калдым дейт. Чоң рахмат. Тууралуу айтсам, эфирге келип мен ошол көп нерсени түшүндүм, адамдар менен кантип сүйлөшүштү. Негизи эле ошол НТС жамаатына, редакторго, режиссерго, алып баруучу Канат мырзага, Гүлназ Чынбековага, баардыгына чоң рахмат. Анткени мага чоң нерсе, көп нерсе үйрөтүштү жана ошондой эле мен дагы өзүмдүн келечегимди таптым десем болот. Рахмат. Чоң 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 рахмат.